жабылып жанагындай акыркы модельдеги FCC стандарттары. Сүттү кайра иштетүүнү суткасына 10-20 тоннага чейин жеткирип, 100-150 жаңы жумушчу орундарын түзүүгө жана Кочкор, Жумгал райондорунун фермерлерине сүт сатууга мүмкүнчүлүк түзө турган Кочкор районунда сүт иштетүүчү заводду куруу боюнча ири долбоор башталды. Бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков Нарын облусуна болгон жумушчу сапарын алкагында ишкананын ишмердиги менен да таанышты. Бирок колдо каражатты берип, сен аркылуу элге кызмат кылыш. Ошон үчүн мына регионду өнүктүрүү деген маселе ушул эле. Айтсы болгондо каражатты мына булган каражат алып келип туруп, ушул Кочкорго, Ат башыга, Алайга, Талашка, Баткенге, Көлгө, айыл жерге бериш маселен кайра иштеш, угасыңбы? Сен де балдар менен издеп жүрөм мынакей. Булар айткан издеп тапкыла деген, таап, артына коолап жүрүп бергиле андай болду каражатты иштеткен балдарды. Азыр берет. Буга чейин ишканага насыялык колдоону Айылбан көрсөтүп келген. Бүгүнкү күндө долбоорду толук жүзөгө ашыруу үчүн дээрлик 26 миллион сом кошумча каражат талап кылынат. Учурда заводду кеңейтүү максатындагы долбоордун алкагында жалпы сметалык базасы 72 миллион сомду түзгөн. Эл аралык стандарттарга ылайыкташкан жаңы сүт заводунун курулуп жатканын уккан ажо аймактардын экономикалык өнүгүүсүнө олуттуу салым кошуп, жергиликтүү калкты жумуш орду менен камсыз кылган ишкананын ийгиликтерин канаттануу менен белгиледи. Нарын облусунун Кочкор районунун 3 айыл өкмөтүндө 2,5 миң гектардай жаңы сууга жерин өздөштүрүүгө мүмкүнчүлүктөр жаралат. Иш сапарын алкагында Кочкор районундагы ирригация долбоорунун ишке ашырылышынын жүрүшү менен таанышкан президент жергиликтүү тургундар менен баарлашып, улуттук ирригациялык долбоорлорду ишке ашыруу анын өзгөчө көзөмөлүндө тургандыгын, бул аймактарды өнүктүрүүнүн алкагында бүтүндөй бир комплекстүү маселелердин чечилишине өбөлгө болоорун дагы бир жолу белгиледи. Анан ушул ирригация дегениңизге бизге аябай жагып атат. Таза суу деген жагып атат. Анан ирригация болбосо кайдагы эгин, кайдагы түшүм, кайдагы жашоо болот. Муныңызга чоң рахмат. Аябай көңүл буруп атасыз. Рахмат. Калкты тейлөө борборунун ишмердигинде санариф форматтагы кызмат көрсөтүүлөргө чоң көңүл бурулат. Жарандар, анын ичинде ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн тиешелүү документтерди алууга шарттар бир жерде түзүлөт. Бүгүн мамлекет башчы Сооронбай Жээнбеков Нарын облусуна болгон иш сапарынын алкагында Кочкор районундагы калкты тейлөө борборунун жаңы имаратынын курулушу менен таанышты. Ушул эле жерден мамлекет башчысы бюджеттин эсебинен капиталдык реконструкциялоо жүргүзүлгөн Чолпон кинотеатрынын имаратын көрүп чыкты жана ошондой эле жергиликтүү тургундар менен баарлашып, алардын таза суу, мектептердин курулушу, жер тилкелерин трансформациялоо маселелерин жана жеке мүнөздөгү көйгөйлөрүн укту. Баарлашуунун жүрүшүндө Сооронбай Жээнбеков аймактарды өнүктүрүүдө санариптештирүүнүн өзгөчө маанисин белгиледи. Биздин жарандар келип кандайдыр бир документ аларды, кайсы-кайсы кагаздар керек, ошолордун баарын бул жерден элди ора кылбастан бардык жака ушул жерден бардык документтерди көрсөтүлөт да. Үстүбүздөгү жылы өлкөдөгү 23 шаардын жана 40 райондун 153 чакырым ички жолун куруу жана ремонттоо пландаштырылган. Дээрлик бардык иштер ата мекендик жол эксплуатациялоо ишканалары тарабынан аткарылат. Айыл жерлериндеги жолдордун начар абалына байланыштуу жыл сайын өлкөнүн ар бир районунун борборунда 3 чакырым жолду оңдоп түзөө боюнча мамлекеттик деңгээлде чечим кабыл алынгандыгын эске салган мамлекет башчы Кочкор районунун Кочкор айылындагы ички жолдорду реконструкциялоонун жүрүшү менен да таанышты. Мына 2 жылда айрыкча бул каражаттарды, борбордук каражаттарды фонд болобу, банк болобу, бюджеттен болобу регионго айыл жеринде мына мен бурдум туугандар. Мына ушуга жетиштик. Бурулду азыр. Ал каяка кетет азыр? Айрыкча айыл чарбасынан өндүрүлгөн азык-түлүктөрдү кайра иштөөдөр жайына. Сүт, эт, жүн, тери, ошол жакта туризм мына келет. Курам деген жумуш орун курам дегендердин баарына тең каражатты биз беришибиз керек. Ошондо ошол жерде эл токтойт, жумуш орун болот, салык түшөт ал жерге, бюджет көбөйөт, өзүн өзү жолмоңдойт. Өз кезегинде жергиликтүү тургундар жалпы облустун өнүгүшүнө жакшы таасир этүүчү Кочкор районунун ирригация тутумдарынын кеңейтилишине ыраазычылык билдиришти. Эске салсак 2026 жылга чейин ирригациянын өнүктүрүүнүн мамлекеттик программасы 3 этаптан турат. Алардын экөө 2024 жылдын аягына чейин ишке ашырылат. Бул мезгил аралыгында 31 суу чарба объектисин пайдаланууга берүү пландаштырылууда. Айзагам Чебекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.